600 метр аралыктан суу алып чыккан багбандын ишин бүгүн көрсөтөйүн, туугандар. Жаз келди, жаз. Жаздын жарчысы байчекейлер чыкты, туугандар. Жаш балдар анан да байчекей казып жүрүшөт. Мында күчтүү багбан десе боло турган багбандын иштери менен тааныштырам. Бул бакты кеминде 5-6 жолу тартып киргиздим окшойт. Тоонун боорундагы бак. Бул бакка 5 жылдын жүзү болду окшойт. Тамчылатып сугаруу менен сугарылат. Өткөндө сиздер күбө болгон гилас бирге отургузганбыз. Гиласты отургузуп коюп тур мындан. Багбан, ассалому алейкум. Атайын сизден комментарий алам деп келатабыз. Көрдүңүздөр, көчөттөр акталган. Акталгандын пайдасын жазып коюңуздарчы комментарийге. Астына буудай тигип коюп тур мынакей. Буудай чыга элек окшойт. Багбан, ассалому алейкум. Камера көтөрүп, анан кийин атайын келем да, баягы без таяргерчилик, сценарий жок, контент түп түз эфир. Бармын, ассалому алейкум. Бул эмне деген путоо, ишти улантып беребиз. Сенен сурайын деп чакырдым да сени. Анакей, туугандар, азыр биякта досум чырайлуу кылып путап коюптур. Путалабы бир кетчи. Туугандар, жазыңыздарчы. Ушундай путалабы, кандай путаш керек өзү? Бул эмне деген форма? Чаша деген эмне бу? Бул касасы мал бутоо системасы мыныкы. Чаша кылып ортолорун ачып, чырайлуу кылып коюптур. Бул жерде валовой сердца менен бахар гилас бар, бул жерде. Бахар гилас. Мыныкы тоонун боорунда сонун болуп аткан бак. Былтыркы жылы кеминде эле 1 миллион сомдук гилас сатты окшойт бу жерденчи. Былтыры түшүмгө толук отурган, быйыл дагы түшүм Кудайым берсе жакшы болот экен. Бүчүлөр каттарып койганбы? Энди муну баштаган окшойт. Билинип калыптыр күн ысыктыгы. Кедасы мынаны путап көрсөтүп берем. Кел, мен тартайын, сен көрсөтүп бергин. Я сен неме кыла бер. Кой. Ке, сен тарт. Көрсөтүп берем деп чакырсам келбейсиң да. Ке, сен тарт ондо мына. Туугандар, ушуну бутайбыз эми. Ушул 5 жылдык даракты бутаганга ашып кетсе 2-3 мүнөт убакыт кетти. Биз эмне кылдык? Ортого карап кеткен бутактарды алдык. Андан кийин негизгиси башында жарышып аткан экөө үчөө болуп кеткен бутактарды сейректетип койдук. Мөмөлөрдү тийген жокпуз, уч учунан алдык, 1 жылдык бутактарды учунан алдык. Негизи бул жерде азыр алты крона бар экен. Ушул алты кронадагы учунда жарышып аткан бутактарды алып койдук. Бүчүрлөрдү сыртка карап кестик. Себеби мына бүчүр сыртка карап кесилгенде сыртка карап өсүп жөнөйт. 1 жылдык бутактардын учунан чырпыдык. Негизи ушундай эле буталат. Орто аралыктарын ачып койдук, шамал кирет, күн тиет. Негизи мөмөнү жогору качыра бербей, ылдыйга күн тийгенде жерден туруп терип алганга мүмкүнчүлүк болот. Мына ушул жан бутактар, мына ушундай жан бутактар желкеден ылдый, адамдан ылдый болсо, демек мөмөнү терип алуу оңой болот. Мына багбандын ушул кайрак жерге кылып аткан мээнети. Таан бериш керек. Азамат деген сөздөн башка эмне айта алабыз? Туугандар, мынакей сонун кылып бакты кылып койгон. Мынакей тоо. Бул жакта кар жатат, тоолор. Панорама сонун. Мына ушундай, туугандар. Сиздер менен Багастыр Кыргызстан каналы болду. Бакты бутап бүтөрү менен дарылаганга өтөбүз. Дагы бир 5-6 күндөн кийин февралдын этектеринен дарылап баштасак болот. Биринчи этапты баштайбыз дарылаш боюнча. Медный купорос же болбосо эмне беребиз быйыл, досум? Башыдан медный купорос беребиз. Башта медный купорос же ИСО. Сиздер менен Багастыр Кыргызстан каналы болду, туугандар. Тынч аман болуңуздар.